Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар, амансыздарбы? Жалпы Тез кабар, Эл кабар каналдарынын көрүүчүлөрү. Биз Оштогу көчөт базарга келдик, абамдын жанына келдик. Абамды акырын кепке тарталы дагы, мына көчөттөрдү сиздерге чагылдырып берели, жакыныраак баралы. Мына сиздер көргөн арча, туугандар, 150 сомдон алыптыр, кетип атат. Оштогу баягы объездной жолдо, бул жагы Горгайдан бери жүрөсүздөр, Манастын эстелигине жетпейсиздер, аэропорттун поворотуна жетпейсиздер, келе бересиздер. Кана, жүрүңүздөр. Ассалому алейкум, ооба, кандайсыз? Ассалам. Мынаны сизге берейин, а? Неме кылам? Тынчпы? Көчөт алганы келдиңизби же сатасызбы? Алдым, укам, көчөт. Эмне алдыңыз? Арча алдым. Мына арчаны. Эме. Көчөлөрдү бир оңоп коелу дедик да. Көчөнүн алдына эгесиз. Ha, 150дөнбү? 150дөн алдык. 150 сомдон, туугандар, көчөт. Бир Мына канча мыналарды көчөттү алдык, алып кетип атат. 150дөн мына. 150дөн, уулум. Э, машинанын ичине салып бердиңизби сиз? Эмне кылат эми муну? Э, машалла, мына. Абам 150 сомдон көчөт алыптыр, эки көчөттү алыптыр. Бекер де, бекер эй. Анан Албетте, эгип бекер. койсоң, эртең көчөнүн көркүбү? Качан эгесиз? Бүгүн алып барып эгесизби? Азыр эгем, жамгырдын алдында. Машалла. Каерге алып барасыз? Кара Суу, Акташка алып барам. А, болду, Акташтан экен ака, өзүнчө. Коммунизмде курулган. Бардыңар эккиле, эй. Машалла, аба. Рахмат, а. Атыңыз ким? Камилжан аты. Камилжан абам, туугандар. Качан чыгарасың, эй? Бүгүн кеч чыгат, аба. Ушул жерден көрөсүз. Эл кабардан көрөсүз. Акырын кире берели. Эже, кандайсыз? Тынчсызбы? Иш илгери болсун. Гүлдөрдү, бактарды, көчөттөрдү алып чыктыңыздар. Эми сезон башталды да. Сезон. Мен сиздерди реклама кылып чыгып кетейин, клиенттерди ушул жака келгиле деп туруп. Эгер уруксат берсеңиз. Бул канчадан болуп калат, бул кичинекейлер? Пальмалар. Пальмалар. 600 сомдон. Тегиз баары. Тегиз. Кичине көчөттөрү бар 100 сомдон. А, кичинекейлери 100 сомдон экен, мына пальмаларчы. Пальмалар. Бул жагыңыз, а? Бул простой. А, бул простой. А, Мына огородный. Огородный бул. Мына лимондор, 3 жылдык лимондор. Мөмө берет быйыл. 3 жылдык лимон быйыл мөмө берет экен. Мунуңуз канча? 600дөн 1000 сомго чейин чоңдору бар. 600 1000. Бул эми под заказ деле боло береби булар? Кандай? Под заказ деле А, заказ бар. таап бере бересиз да. Бул анарчы? Анар эмес бул. Анарбы? Индийский сирень. Индийский сирень. Индийский сирень. Сирень. Эжеме мен микрофонду бербедим, сиздерге кайталап айтып атам. Мунуңуз канчадан? 300 сомдон булар. 300 сомдон экен индийский сирена. Аркы тараптарда сизге карайбы? Жок, мыналарды көрөм. Бул жагы деңиз. А, гүлдөр бар экен, көрүп атасыздар. Наркы чоң пальмаларбы? Аларыңыз канчадан болуп атат? Эже, мына микрофон сизге берейин эле. Жакшынакай кылып тартайынчы. Атыңыз ким? Айгүл. Айгүл эжем, туугандар, жолдун боюнан эле табасыздар. Мунуңуз эмне болуп калды мына четиндеги? Бул дроп деген гүл. Сары. Дроп. Микрофонду Сары кармап ачылат. аласыз, жакыныраак. Сары ачылат бул. Дроп. Сизден угуп атам. Болуп ачылат. Мына пальмалар. Пальманын түрү мынакей. Лимондор 600 сомдон. Мына индийский сирень мындай ачылат. А, баягы сиз айткан гүл деңиз. Мына индийский сирень. Быйыл ачылат. Машалла. Былтыр ачылган да. Муну бир отургузуп койсок болду, Болду. ачыла береби жылда? Жылда ачылат. Э, Көп жылдык да. Көп Көп жылдык көчөттөр. 400дөн мунуңуз. 400дөн. Индийский сирень 400дөн, пальмалар чоң кичинесине карап ценалары, туугандар. Мына ушундай тетиги тарапта гүлдөрүңүз дагы бар экен го? Булар комнатный гүлдөр. Комнатный. Мына роза гүлдөр. Зерикпестен көрүңүздөр, туугандар. Мына роза гүлдөр, мини роза. Мини роза. Крокус болуп ачылат. Кичине кичинекей кайра кайра күзгө чейин ачылат. Машалла. Данасы канчадан мунуңуз? 150 сомдон бул. Булар 150дөн экен. Буларыңызчы? Булар комнатный 250дөн. 250дөн комнатный гүлдөр. Кивинин көчөтү бар. Мынауңузбу? Киви. Бул канчадан? 300 сомдон киви. Киви 300 сомдон экен көчөтү. Мына жалбырагыңыз эмне болуп калды, эже? Тюльпан гүлдөрү бул, тюльпан. Атаң көрө, тюльпан. Ак цвети, кызыл цвети бар. А, ушундай болот турбайбы бул, а? Алып барып эле отургузуп коебуз. Пиязы менен, ооба. Жылда өзү чыга берет, многолетний. Бир эле отургузуп койсок. Аха. Мунуңуз канча азыр? 100 сомго төртөө. 100 25 сомго сомдон. төрт штук алат экенбиз. Охо. Ишиңизге ийгилик, эже. Рахмат. Соодаңызды берсин. Элге кызмат кыла бериңиз. Жаз келип калды, көчөттөрдү сата бериңиздер. Айгүл эжем, ушул жерден табасыздар, туугандар. Повороттон табасыздар. А, бул тарапта дагы нарчалар бар экен. Мынакей. Уруктар кандай гүл керек болсо, карап, көрүп, сурап, эжемден сурайсыздар. Эже, кандайсыз? Сизби? Мына микрофонду бир мүнөткө кармайсыз. Атыңыз ким, эже? Малика. Малика эжекем, гүлдүн уруктары дейм буларыңыз, а? Канча сомдон канча сомго чейин бар гүлдүн уруктары? Кошугу 20 сомдон. 30 сомго чейин. 20 сомдон 30 сомго чейин. Бул бир кашыгы бир кыйла чыкса керек өзү, уругу. 1 метр жерге жетет. 1 метр жерге жетет экен. Гүлдүн түрү бар. Канча түрү бар эми бул жериңизде? Примерно бир 50дөй барбы? Бар, гүлүбүз өзү 50 түрдө гүл уругларыбыз бар. Калганлары мынака укроп, чөплөр, райхон, укроп. Эми мага окшогон билбегендер келсе, өзүңүз айтасыз да, бул мынандай болуп ачылат, жылда ушундай сезондо ачылат дегендейчи. 20 сомдон кашыгы 30 сомго чейин. Гүлдүн баягы сапаттуулугуна карап баасы бир аз эле кымбаттайт экен. А так любой нерсени табат экенсиздер. Урук дегендин ушул жерден табат экенсиздер гүлүнөнчү. Соодаңыз берсин, Малика эже. Болуптур, рахмат. Мен акырын өтө берейин, арча тараптарга өтөйүн. Мына арчалар сизденби? Арча. Бул канчадан? 300 сом. 300 сомдон. Местный, өзүбүз Оштун Нариман арчалар. Ал өзүнүн Нариман арчаларыбыз экен. 300 сомдон экен, көрүп атасыздарбы? Качан? 300 сом экен, ооба, местный, өзүбүздүн Нариман арчалары. Баягы 400 сомдук сирена гүлдөр, мынакей, көрүп атасыздар. Пальманын чоңдору бар экен, мынакей. Улам каяка кетип калды? Ой, эси бияк беле? А бул жакпы? Пальма, мынакей, арчанын чоң, кичинекейлери жана башка көчөттөр, комнатный гүлдөр. Эже, өзүңүздү тартпам, кыжалат болбоңуз, гүлүңүздү тартам. Мынакей гүлдөр, кыскасы, арча экен бүт баарычы. Любой нерсени тапсаңыздар болот экен, караңыздар. Мына комнатный гүлдөрүңүз канчадан, эжеке? Адам тартпайм, мени караңыз. Эжем кетип калды. Кана, жүрүңүздөр, көчөт тарапка кирели дагы, көчөттөрдү тарталы. Мал эмне болуп калды экен? Арчаны көрүп атасыздарбы? Түрүнөн табат экенсиздер. Мынау сизденби, таксыр? Кандайсыз? Сезон башталдыбы? Сезон башталды. Микрофон сизге берейин. Клиенттерди, кардарларды ушул жака келгиле деп коелу эми, иншалла. Атыңыз ким? Манас атаны алдыда Илхомжон. Илхомжон ака ушул жерде, туугандар. Пальма канакасы десеңиз бар. Заказ менен деле алып келип бересиз. Любой nimani заказ кыласыз, алып келе беребиз. Иншалла. Мына чоң пальмалар канчадан болуп калды, Илхомжон ака? 5000 сом чоң. 5000 сомдон. Мында колго тийишип кандай болуп калат? 4,5 кылып беребиз. Бересиз. Берем. Канча метр эми бунуңуз азыр? Бу 3 метрге барат. Канча жылдык? 2,5 метр, 3 метрге барып калат бою. Ого. Канча жылдык бунуңуз азыр? 8 жылдык. А, машалла. Отургузсак болду. Өткүзүп Көктөй берет. Үй жакын болсо, өзүбүз балдар бар, алып барып экип берет. Эми мындай эле айтасыз да, кантип отуруш керек экенин кеп кеңешти бересиз да. А, машалла. Пальма бар экен. Дагы эмнелериңиз бар? Мына кичинекей булар эмне болуп калды? Глобус гүллөр булар. А, глобус гүлдөр. Микрофон жакыныраак кармап ала бересиз, Илхамжан ака, мындай. Глобус гүллөр, буларды 300дөн беребиз. Чоңойгондо роса тумалак болуп, чыройлуу болуп калат. Ачылат деңиз. Эл кабардан көрөсүз. Эл кабардан. Булар 400дөн беребиз. Пальманы кичине. Пальманын кичинекейлери 400дөн экен. Чоңун көрдүңүздөр, колго тийишин дагы уктуңуздар. Арчаңыз канчадан мына бул? Арча 1800дөн. Айланып чыккан арча. Спиралны 2,5 миң. 2,5 миң. Келе бересиңер мына. Энди алып чыгышты баштадык. Машалла. Азыр бир четтен өтөбүз, таксыр. Мынау сизденби? Буяк кимден экен? Эгеси жок, азыр чай ичкен экен. Эмне экен бул? Бул гилас. А, өзүбүздүн черешня деңиз. Канчадан деп атат? 200дөн. Кокон гилас, туугандар. Кокон гилас. Черешня. Топурак менен көмүп коюптур. Тамырларын караңыздар, 200дөн экен данасычы. Өтө береңиз экен, а? Машалла, келе бересиз. Буягым сизге карайбы? Бу bola mana Rahimjonniki. Mana Rahimjon mikrofon. Рахымжан ака, мына микрофонду кармаңыз эми, ака. Тынчсызбы? Сезон башталды. Башталды, ака. Зор уюштуруп турсуздар мына жердичи, мындай жолдун четинде кеңири кирип көргөнгөчү. Болду, болду. Эмне бар, ака? Шабдаллар бар, ака. 8 түрү бар, ака. Шабдалынын 8 түрү бар. Алманын 6 түрү бар, ака. Алманын 6 түрү. Эми канча сомдон канча сомго чейин? Шабдаллар 100 сомдон, ака. Алмалар 80 сомдон. 80 сомдон. Дехончилик. Поледен казып беребиз, ака. А, машалла, ушул жерден эле деңиз. Бул эми бардыгы бирдей ценада. Бирдей бардыгы. Охо. Дехончилик, ака. Баягы жыңалак шабдолу беркин түрүнөн бар. Түгүсүздөн бардыгынан бар, ака. Машалла. Шабдалынын 8 түрү. Алманын канча түрү дедиңиз? 6 түрү бар, ака. Алманын 6 түрү бар экен. Эртеге кечки бардыгынан бар, ака. Эрте кеч 10 кило сабак узундан бар, ака. Охо. Демек, номерди эле жазып коюшубуз керек экен. Заказ бере турган болсо, келе бергиле деп туруп. 550 менен. 01 20 20 ака. Номерге чаласыздар, туугандар, 20 20га чаласыздар. Полядан казып берем дейт. Ошол жерден өзүңүздөр көрүп деле алат экенсиздер. Кайсы жерде болот эми полядан болгондо? Бул өзү мына Манастын пасында, Манас кругойдун пасында. А, мына жерде экен да, Станов жакта. Жакшы, сонун. Аравондо ham полямыз бар экен. Каерде? Аравонда. А, болду. Араванда дагы бар экен. Мына тарабыңыз шабдол окшойт. Аркы тарабыңыз алма. Мынау, бунуңуз ham шабдол экен, а? О, шабдол. Чемпион шабдол экен. Аттарына чейин жазып коюптур. Бие алма мынакей. Лето слива дейт бул жагында. Бунуңуз эмне болуп калды? Бул летний слива. Канчадан бунуңуз? Булар 100 сомдон. 100 сомдон экен летний слива. Машалла. Гарантия бар көчөттөргө баардыгы. Көктөшүн этеңиз. Мынау Атайын чыгат экен. Топурак менен атайын мындай өзүнүн немесинде турсун деп көмүп коет экенсиз. Курумасын деп. Куруп Куруп кетпесин. калба, жүгүрүп калмасын деп ака. Болду, Рахымжан ака, соодаңыз берсин, ака. Болду, ака. Иншалла, клиенттер чалгыла, сүйлөшкүлө. Рахымжан акабыздын пойлабыздан аэропорт тараптан алат экенсиздер. Өз көзүңүздөр менен көрүп. Майли, ака. Өтүп кеттим го мен. Бир катарды бүтүрүп коеюн деп атпаймынбы? Кандайсыз? Жакшы, ака. Тынчсызбы? Атыңыз? Абдурахым. Абдурахым ака. Неңиз бар, ака? Hamma yoq bor, aka, dehqonchilik. Свой огород. Да. Алма бар экен. Alma Men bor, nok bor, aka, manaqa talgarka degan qishqa saqlana turgan nashvant nak bor, biyalma bor, shabdoli bor, oq tuki yo'q listiydan. Нактын түрлөрүнөн бар экен, а? Ооба, өрүк бар. Бул шабдол экен. Өрүк мынакей, туугандар. Өрүк, бадам бар, Бадам, анар көчөт бар, анар хурма көчөт. Бар. Бар dehqonchilik, ko'chat Западники. Запад, Кокон келесиз мынакей. Qo'qon kelasizlar, ishonchli Valavoy Sabaq uzundan. Машалла. Бул эми Puli 150 so'mdan 350 so'mgacha, cho'ng kichkinasini qarab, sorti birdek. Берки шабдолларчы? Shabdollar 150 so'mdan, 80 so'mdan cho'ng kichkinasini qarab. Ана өрүктү канча дейсиз? O'rikni 100 so'm qilib beramiz. Бересиз патрат эле. Нактарчы? Naklar dagы ошондой 150 so'm, 100 so'm cho'ng kichkinasini qarab. Demak- Almani 5 turlisi bor. Алманын 5 түрү бар экен. Бул 2 жылдык, 3 жылдык чоң кичинесине карап бере беребиз. Мына жакыныраак алып келейин, а? Сабактарын карасаңыздар, эң чоң 3 жылдык экен, 2 жылдыгы бар экен. 150 сомдон беребиз дейт. Көктөшүнө эми кепилдик барбы? Гарантия. Кепилдиги менен. Ооба. Жерден да казып беребиз, свежий. Огороддон. Ооба. Мына ушундай номерди айтып коюңуз онда сразу эле. 0552 0552 менен 24 24 25 15. 25 15ке чалсаңыздар, мынандай 3 жылдык алманын көчөттөрүнө байланышат Жерден экенсиз. Дагы свежий гарантиясы менен казып беребиз баардыгын. Болду, рахмет. Содаң берсин, а? Акырын кете берейин. Туугандар, көчөт базар ушундай. Илебой нерсени табасыздар. Канча дейт, эже? Egasi yo'q ekan. Арча канча экен, эже? Мынабу? Канча жылдык бул? Не деген сортунан? Ушул жакшы арчабы, эже? Mana shu haligi, mana u eng yaxshisi, mana u. Мына артындагыбы? Ha. Анча баягы разбирательство этпегенге. Атын эмне деди мынанын? Nima deysiz ati? Kim bu yoqda? Mahmudjon, mana olaylik endi. Мына арча жакшы экен, туугандар. Баасы 5000 экен. Артында да мына эң жакшы арчалар бар экен арткы тарабындачы. Баалары ар кандай да. Кыскасы ушундай, туугандар. Алма көчөт дейт. Голден 6тин алмасы бар экен могул жердечи. Көчөт издеген болсоңуздар, мына номерге чалсаңыздар да болот экен, туугандар. 0553 менен 15 13 60ка чалат экенсиздер. Кокон келесиз, Баткендин өрүгү экен. Номерди чалдырып коем. Номерди көрүп атасыздар. Кокон келесиздин бир канча түрү экен мынакей. Валавая дейт, Шабдол чемпион дейт, Семерника алмалар бар экен. Ошол номерлерге чалып байланышат экенсиздер. Так, алма экен бул жагы. Кокон келес, Шабдолу алма. Көрүп атасыздар. Айланып чыгып, көрүп, тандап кете берет экенсиздер. Мына ушундай мен жыйынтыктайын, туугандар. Так, Манас эстелиги тетиги тарапта. Андан ылдыйга түшсөңүздөр аэропортко барасыздар. Андан бери жүрсөңүздөр Горгаи, Объездной, Кулатов тарапка чыгасыздар. Келип ушул жерден ала бересиздер. Мен жыйынтыктайм. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Тез кабар, Эл кабар каналдарын көрүп туруңуздар. Bu yomon tez ko'taradi, 1 yillik. Шеф, кандайсыз? Ассаламу алейкум. Мына сизден азыр биз Кыргызстанда өстүрө турган нерсе мен неме көргөзбөй эле коюңузчу. Мына киви деген. Кивиди эми көргөзүң да. Мына Кыргызстанда киви эми өсөт. Мынасы ургачысы, мынасы эркеги. Обязательно эркек менен ургачысы бирге өсүш керек. Ошодо өсөт. Жөн эле койсо ал неме кылбайт, баягындай өспөйт. И неме урожай бербейт. Ошон үчүн уул баласы, кыз баласы өсөт. Мына биздики. Кыргызстан, эми биздин немебиз, европейскийси башкачараак болот. Бул канча жылда түшүм берет эми? Бул азыр бул где-то 5 жылда уже сиз айткандай жүзүмдөй эле болуп, мынандай көтөрүлүп, буттум ошондой болуп, мынандай топ-топ болуп өсөт. Сиз туугандар, өтө жакшы, өтө жакшы. Кивини көрдүңүздөр, маалыматын алдыңыздар. Бир эркеги, бир ургачы параллельно өсөт экен булчу. 5 жылда мөмөгө кирет экен, кадимкидей жүзүмдөй болуп эле өсүп, мөмөнү берет экен. Мен жакыныраак алып келейин сиздерге. Бул биздин өзүбүздөгү эле киви, Кыргызстандагы. Мунун дагы бир канча түрү бар экен. Чет жактагы түрлөрү бар экен. Шеф, кандайсыз? Мен сизди тартып атсам, сиз мени тартып атасыз го. Жок, азыр бит экен. Басылбай калдыбы? Мына гүлүңүз канчадан? 200 сом. 200дөн. Тез эле көтөрүлөбү бунуңуз? Жок, мына баягы. Киви деңиз, э? Мына акамдын колун карасаңыздар. Бул жүзүмгө окшош эле болот экен да? О, жүзүмгө окшош эле чыгып кетет. Тез эле өсөбү? Ооба. О, көрүп атасыздарбы туугандар? Коркпостон эге берет экенсиздер кивини жүзүмгө окшотуп элечи. Мынакей, караңыздар. Бунун бирөөсү эле өзү палан сом болсо керек эле. 700 сомдон. 700 сомдон. А көчөт канча? 200 сомдон. Көчөтү 200 сом экен. Жок, мына көчөт. Бул көчөтү ушул мынау. Кивинин көчөтү канчадан? Мына 700 сомдон кичине түшүрүп беребиз. Кивинин көчөтү 700 сомдон экен. Кивинин өзү канчадан эле? Несі? Өзү. Баягы мына жей турган жери түшүмбү? Мөмөсү. Түшүм эми Килограмм палан сомдон эле го. Мынау писте. А, писте дейбиз. Эмне деген сорту болуп пистенин? Баягы жакшы бере турганыбы? Жакшы, кымбат сорту. Канча мунуңуз? Бир штук. 500 сом. 500 сомго бересиз. Бир томат. Колго тийиш. Болду ака. Писте менен ошо киви бар. Писте, киви. Мыналарым сиздики агайбы? Көчөттөр бар. Семеренко алма дейт. Ар бирине сүрөттү жабыштырып, атыны жазып, бөлүп-бөлүп коюптур. Крипсон алма дейт. Шабдалы, шабдалынын ак түрү бар экен мынакей. Мына номерди көрсөтөм азыр сиздергечи. Лысый шабдалы дейт. Шабдалы, черешня, нак. Кыскасы, анжир, илевой нерсени табат экенсиздер. Мына номерге байланышка чыгасыздар. Туугандар, 558 менен 77 75 75ке чыксаңыздар, сурайсыздар, тактайсыздар. Ушул жерге келе бересиздер. Содаңызды берсин ака. Мен жыйынтыктайм. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Тез кабар, эл кабарды көрүп туруңуздар. Абам келе атат. Абам, эмне издеп келатасыз? Багбансызбы? Жок, жок. А сиз мага окшош экенсиз сонда, а? Көрүп. Көрүң абам, жерде көчөттөр бар экен. Дыйканчылык. Көп алса свежий ордунан казып беребиз. А, машалла. Каерге алып барасыз? Мына үйгө эле экен. Ушул жерде элеби, шаарда? Болуп тур туугандар, ыраазы болуңуздар. Көчөт базарды, көчөт ярмарканы көрдүңүздөр. Ушул жерден трассадан бурулуп кире бересиздер.